Анан эми пародия жаатында жүргөндөн кийин мени көп суранып калышат, тигини туурап бер, муну туурап бер деп. Анан Жок, биз өзүбүз кеткенбиз. Мисалы үчүн, биздин экс президентибиз Акаевден баштайлы. Мен ачыгын айтышым керек, могул мен Москвага 2005-жылы кеткенден бери, мен ачыгын айтайын, Кыргызстанды абдан сагындым. Андан кийинки президентибиз Курманбек Бакиев: «Ондой болбойт да, көрөбүз, каяктан билебиз аны, ким күнөөлүү, аны эми көрөбүз». Анан 2010-жылкы президентибиз: Мен момундай бир абдан кубанып турам, ачыгын айтышыбыз керек. Могул Ош шаарында «Ынтымак» деп ачылганы, бул абдан жакшы нышан деп ойлоймун. Элибизде жакшылыктар боло берсин. Анан мен болсо могул Кыргызстан өстүрөбүз дедим эле, бирок өзү эле өсүп атат окшойт. Буюрса, абдан жакшы болот. «Ынтымак» телерадио компаниясына ийгилик каалайм. Ар бир элибиз ынтымактуу болуп жүрө берсин. Жакшы ат коюлган, ушул баягы жакшы тилек жарымыбыз дейт. Ынтымак болсок, баары болот, буюрса, баары жакшы дегендей.